Өткөн демалыш күндөрү базарда кумшекер менен өсүмдүк майынын баасы олку-солку болуп кеткенден улам, мамлекеттик материалдык резервдер фонду сактоодо турган азык-түлүк компаниясынын бир эшигин ачты. Бүгүнкү күнү Ош шаары жана Жалал-Абад облусунун Майлуу суу шаарынын жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү келип алып кетип жатышат. Кезеги менен Кыргызстандын региондордун баарына жеткиликтүү деңгээлде кумшекер менен өсүмдүк майлар жеткирилет. Кыргызстандын бардык аймактарына текше жетиши үчүн кезеги менен ар бир аймакка калыс бөлүштүрүлүп жатат. Президенттин өзүнүн Садыр Нургожо Жапаровдун тапшырмасынын негизинде баягы бааны турукташтыруу максатында 1000 тонна 1 миллион килограммдык кумшекер ошону менен бирге өсүмдүк майынан 500 тонна мамлекеттик материалдык резервдер фондунун кампазынан чыгарып атабыз. Жол кире чыгымдарын, жол кире жана ошондой эле баягы түшүрүп жүктөгөндөгү баягы кызмат акыларын кошуп туруп 500 сомдон кылып жер жерлерде 130 сомдон өсүмдүк майын ошону менен бирге кумшекердин баасын 70 сомдон ашырбагыла деген тапшырма менен бөлүп берип атабыз бардыгын. Эң башкысы дүрбөлөңгө түшпөй жер жерлерде бардык продукция элге жеткиликтүү болушуна шарт түзүү. Бул жүк Ош шаарына бөлүнгөн 50 тонна кумшекер, анан 40 миң литр өсүмдүк майы. Бул президентибиздин тапшырмасы менен аткарылган иш чара Ош шаарында бааларды жөнгө салуу боюнча ушул жардам катары алып кетип атабыз. Айтып койчу нерсе, мамлекеттин материалдык резервдер фондусунда элге биринчи кезекте зарыл болгон тамак аш азыктары азыр жетиштүү көлөмдө сакталып турат. Кампанын бошогон орду кайра эле өкмөт бөлгөн каражаттын эсебинен ыкчам түрдө толтурулуп, ар кандай кырдаалга камдуу турат. 2020 жылы пандемия учурунда биз муну өткөнбүз. Бардык эме чек араларыбыз жабылып калып кан учурда дагы биз ушул эмеден жакшы эле чыкканбыз. Эч кандай ачкачылык болгон жок. Азыркы күндө бардык чек араларыбыз ачык. Коңшу колоң менен мамиле түзгөнгө мүмкүнчүлүк бар. Пандемиядан чыгып калдык. Бир эле ундун мисалын айтсак, азыр материалдык резервдер компасында ал жетиштүү көлөмдө сакталуу. Андан тышкары өлкөдөгү 26 ири тегирмендин ар биринде 2000 тоннадан кем эмес буудай запасы сакталып тургандыктан бул жаатта кам санабай эле койсо болот. Тарил Чуңгулов, Рускелди Көкүлбеков, Ала Тоо 24.